Ойбой, туугандар, баарыңыздар эле билген Суу башы, Суу бою деп аталган шаарга караган Төлөйкөн айылынын аяк тарабында, өтө сонун жерде, эң негизгиси Ак Буура дарыясына жакын жерде сатылуучу, под бизнеске ылайыкталынган 12 сотых жер участок чыкты. Алуучулар барбы? Кызыл китеби бар. Жерди алып, сиздер бассейн, эс алуучу жай ачып койсоңуздар болот. Өтө сонун жерде жайгашкан, менимче, көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Мен турган жер бул ошондо Төлөйкөн айылынын аяк тарабы, шаарга жакын, 10-15 мүнөттө жөн эле шаарга кирип барасыздар. Жолдору дагы асфальт. Бул жак Эки Жар даңги деп коет. Ак Буура дарыясынын башталышы мына жерчи. Сатылуучу жер участогубуз мына бул тарапта. Азыр келүү жолун сиздерге түшүндүрөм, анан келип жер участок жөнүндө шашылбай кеңири маалымат берем. Суу бар, свет бар. Мына жакта үйлөрдү көрүп атасыздарбы? Баардыгы эс алуучу жай, туугандар. Бирөөсү бассейн, бирөөсү дагы бир эс алуучу жай. Сиздер деле ушул сыяктуу ачып койсоңуздар болот. Андыктан аягына чейин көрүңүздөр, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баары тарапка жиберип коюңуздар. Азыр эми билесиздер, шаардан качып ушундай бир бассейн, эс алуучу жай издегендер өтө көп. Кийин келип деле көрүп кетесиздер, ал жак очередь болуп, бул жака чейин издеп келишет. Так, сатылуучу жанагы жер участогубуз мына контейнерди көрүп атасыздарбы? Ошонун эле артында жайгашкан, сонун жерде. Мынакей, туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчү, жанагы сатыла турган 12 сотых под бизнеске ылайыкталынган жер участоктун алдына дагы келип калдым. Локациясы, жайгашкан жери өтө сонун жерде. Кийин келип өзүңүздөр дагы көрүп, маалымат алып кетесиздер. Эң негизгиси, кызыл китеби бар, кыжаалат болбоңуздар. Мына бул жер көчө, туугандар. Мындай кирип келесиздер, ушул көчөнүн эле мына боюнда сатылуучу 12 сотых жер участогубуз жайгашкан учуру. Жери дагы тегиз, эч кандай бир уклон жери жок. Сиздерге границаларын түшүндүрөйүн. Примерно ушул жерден башталат дагы, мына жака, үйдүн бурчуна чейин көчө бою туурасы 40 метр, туугандар. Ушул жерден баштап ылдый тарапта столбадан өткөндө бир мындай темир тосмо, ошол жерге чейин. Ал жагы узуну 60 метр, бул жагы көчө бою 40 метр. Түшүндүңүздөр, а? 40ка 60. Бул жерде азыр эки участок, 6 сотуктан экөө, эки кызыл китеби бар, чогуу сатылат, туугандар. Жакшылап эске алып коюңуздар. Анан квартирага же болбосо жеңил автоунааларга дагы алмашуу жолдору бар. Коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, свет бар, көрдүңүздөр, а суу маселесине келе турган болсок, бул жер Төлөйкөн айылы, Суу башы, Суу бою деп коет. Мобул жакта эки кабаттуу үйдү көрүп атасыздарбы? Ошол үйдүн нары жагы уже Ак Буура дарыясы, шаркырап 24/7 суу агып турат. Ошол жактан моторду орнотуп, бул жака суу тарттырып алсаңыздар болот. Себеп дегенде, мобул жактагы жашагандардын бүт баардыгы Ак Буура дарыясынан эле моторду орнотуп, сууну алып чыгып алган. Ошону эске алып коюңуздар. Суу, свет бар, мындай айтканда. Анан мобул жактагы жашагандардын көбү эле мындай эс алуучу зона, бассейн кылып алган. Сиздер деле ошол сыяктуу бир эс алуучу жай кылып койсоңуздар болот, бассейн кылып койсоңуздар болот. Карап көрөсүздөр, чөнтөгүңүздөргө карап ишти кыла бересиздер. Азыр бул жака чейин эс алып келгендер өтө көп, туугандар. Анан ары жакта бассейндер очередь. Ачып койсоңуздар, кудай буюрса, үзүрүн көрөсүздөр. Лайктан басып, дос тааныш, тууган урук, группа, бүт баардык тарапка ушул жер участоктун видеосунун ссылкасын жиберип коюңуздар, алар дагы кирип көрүп коюшсун. Мына жерге дагы өтүп, бир жакшына көргөзүп берип коеюн. Көрдүңүздөр, а? Мына, туугандар, 40ка 60 болгон 12 сотых жер. Так, дагы эмне маалымат берейин? Жана жолдорду көргөздүм, асфальт болуп атат экен. Суу, свет, газ керек болсо, газ дагы ошо Төлөйкөн айылынын аяк тарабына келип калган. Шаарга деле жакын, маршрутка ушул жака чейин келет. Маршрутка менен шаардын бурч бурчтарына барып турсаңыздар болот. А так ушул жерден баштап шаарга чейин 10-15 мүнөттө жөн эле кирип барасыздар, пробка жок бул жакта, билесиздер. Анан мобул жер көчө, туугандар. Бул жак болсо бош орундук, кийин тегиздетип, ушул жака стоянка кылып койсоңуздар болот. А нары жагы жол, жол менен нары жакта дагы дача бар, туугандар. Ушундай бир өзүнчө бир айыл бар, түз чыгып барганда, ал жакта дагы жашоочулар көп. Ушундай эми телефондо бүтө турган иш эмес, ээси менен сүйлөшүп, келип көрүп, көз менен көрүп, таанышып кетсеңиздер башка. А так келечеги бар, туугандар. Мына, көрдүңүздөрбү, сонун жерде экен. Ошол под бизнес, туугандар, бассейн же эс алуучу жай ушундай бир ачып койсоңуздар, кудай буюрса, рекламадан берсеңиздер, үзүрүн көрөсүздөр. Кааласаңыздар, үй салып деле жашасаңыздар болот. Карап көрөсүздөр, туугандар. Эми баасын айтайын. Азыр баарыңыздарга баасы кызык болуп атат. Эми 12 сотых, кызыл китеби бар. Баасы 50 000 доллар. Анан дагы бир аз кеми бар. Ээси менен чалышып, сүйлөшүп, соодалашасыздар. Квартирага, жеңил автоунааларга алмашуу жолдору бар экен. Ошол, баарыңыздарга ийгилик. Лайктан басыңыздар, анан дос тааныш тууган урук группа, бүт баардык тарапка ушул жер участоктун видеосунун ссылкасын жиберип койсоңуздар болот. Менимче, границаларын түшүндүңүздөр. Мына, үйдүн эле бурчунан башталат дагы, мына жака чейин көчө бою 40 метр, анан ылдый тарапка узуну 60 метр.